Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барт KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн булумушунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкорлор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар, видеону толугураак көрөбүз. Эгерде жаккан болсо, «Жакты» деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер жана достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Мына ошого жакшы уруктук кочкорлор сатыкка чыгып жатат, туугандар. Бул эки башы эки тиш экен, өзүнүн короосунан чыккан, бойлору 90дон тегереги. Бул чоң кочкорубуз жашы 4 тишке өтүптүр. Линия «Участник» дейт. Бул агабыздын айтымы боюнча боюн бийиктиги метрге жакын экен, өлчөп көрбөдүк, бир аз чарсыраак экен. Ээси жок экен эле үйүндө, ошого байланыштуу тартып көрө албадык. Куйруктарын да көрө кетели. Баалары жеңил, баасы арзан десек дагы болот. Эки тиштердин бааларын 55 000ден дедиби? 55 000ден сурап атат экен эки тиштерди. Чоң кочкорду 150 кеми бар дейт. Жүнүнү кол менен алып койгон экен жакында эле, өзүңүздөр көрүп жатсыздар керек, жоон жолпу келген. Мынакей, туугандар, бойлорун да көрсөңүздөр болот. Туугандар, дарегин айта кетсек, дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Кызыл Багыш айылында турат, трассанын боюнда. Ошондой жакшы жоон жолпу эки тиш жана төрт тиш кочкор. Арашан лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.